Жаңы домдун 11-этажынан сатыла турган эки бөлмөлүү сонун квартира чыкты, достор. Алып жашай тургандар барбы? Издеп жүргөндөр барбы, достор? Келесиздер, жашайсыздар. Сонун эки бөлмөлүү квартира, квадрат метри 70, а баасы болсо 75 000 доллар. Өтө бир жөнөкөй акчага коюлуп атат, өтө бир аз акча бул, 75 000 доллар. И түшүрүп берет. Мындай баасы жакшы, достор. Квадрат метр 70, а баасы 75, плюс кеми бар. Коммуникация центральный, жаңы ремонт, биринчи хозяин болосуздар. Достор, мына байкаңыздар, мен турган жер бул Ош шаары, центрде турам. Сатылуучу квартирабыз ушул домдо, 11-этажда. Байкаңыздарчы. Бул жак ошо Тилеке баатыр кең көчөсү. Нар жак уже Ак Буура дарыясы, нар жак Навай парк болуп калат. Бул жака жүрсөңүздөр базар, базарлар деле уже жылып атат. Жылды дегеним, көчүрүлдү, уже чоң бир сквер болот экен ушул базардын местосы. Кудай буюрса. Жаңы мост деле көрүнүп турат, а. Ошол жактан келгенде мына сол жактагы дом. Чыгып барыңыздар. Достор, квартирага ушинтип атып келип калдым. Сиздер так 11-этажга чыгасыздар, мына лифттери иштейт чип менен. Лифт менен 11-этажга чыксаңыздар, сол тарапта мына экинчи квартира сатыкка чыгып аткан учуру. Жүрүңүздөр. Жаңы ремонт, келесиздер, жашайсыздар. Эки бөлмө, квадратурасы 70, коммуникация баардыгы центральный, бул шаардын ортосундагы дом да. Кирүүчү эшик болгондо мына жак ажаткана, мына жак душ, түз жүрсөңүздөр кухня, мына жак зал, түз жүрсөңүздөр спальный. Жүрүңүздөр эми. Залдан баштай берели, 70 квадрат метр. Элестетиңиздер, жакшы. Мындай чоң дагы эмес, кичинекей дагы эмес, мощный экен. Конок бөлмө болду. Мындай жаркыраган ТВ зоналары менен. Так. Мына жак болсо экинчи комната, мына батарейкалар коюлган, панорама, мына Визиондун домдору, мына Филфак, Келечек базары, Корона, серия домдор көрүнүп турат экен, э. Байкасаңыздар. Рамазан дом деги эле шаардын буш буштары, күн тиет. Мына батарейкаларды коюп койгон. Бул биринчи комната. Байкаңыздарчы. Мощный болуп турабы? Жүрүңүздөр эми. Бул кухня. Кухнясы дагы жакшынакай экен. Мына жагы балкон. Бул жагын баягы темир тосмо менен тосуп, мындай жакшынакай кылып условия кылып алган адам. Батарейкалар коюлган, кухнясы кенен. Мына до потолка гарнитурлар жасалыптыр. Бул жасаганда гарнитурларга 100 000, 100 000 акча кетип калат. Да, плюс минус. Стиралка жаңы, газ плита жаңы, вытяжкалар коюлган, раковина, баары жакшы. Келесиздер, жашайсыздар. Көрпө төшөгүңүздөрдү алып келип эле жашай бересиздер, достор. Көрпө төшөк керек болду. Калган эч нерсеси керек эмес. Килем саласыздар, болду, жашоого даяр болуп калат экен. Так, азыр эми санузелдерин көргөзөйүн. Мына. Раковина, күзгү, ушундай шторкалары менен, а? Жакшы. Мына паровой батарейкалар. Мына раковина, унитаз баары жайында. Эки бөлмө, 70 квадрат метр. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 75 000 долларга бааланды. Өтө бир жакшы баа. Анан дагы кичине кеми бар. Түшүрүп берет. Ээсинин номери экранда жазылуу. Барыңыздарга мен ийгилик каалайм. Аракетти кылып, ушундай мощный квартираны алыңыздар, достор. Документи азырынча ДДУ, договор долевого участия деп коет. Техпаспорту жакынкы күндөрдө берилет. Бул мощный дом, достор, адамдар жашайт. Эч кандай бир камсанабай ала бериңиздер. Эми заман өнүгүп атат, жаңы домдор түшүп атат. Эски домун сатып, жаңы домго көчүп, жаңыланып, чоңоюп аткандар бар. Өсүш керек, өнүгүш керек. Эски домдо жүрө бербейсиздер кечке. Жаңыланууга убакыт келди, достор. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. 75 000 доллар, кеми бар. Квадрат метри 70. Квадрат метри 70. Өтө жакшы баа. Мына жагы душ болду, мына жагы ажаткана болду. Ажаткананы көргөздүмбү? Азыр. Сүйлөп атып баш айланып калат, туура түшүнөсүздөр.